Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарында жайгашкан Карагай курулуш компаниясы курган жаңы домдун тогузунчу этажынан сатыла турган эки бөлмөлүү студийный мощный квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Келесиздер, жашайсыздар, даяр квартира экен. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Мына, мисалы, бул конок бөлмөсү. Мощный квартира экен, туугандар. Мен турган жер, туугандар, Ошский район, Карагай курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Бул домду баарыңыздар эле билип бүттүңүздөр. Ошский районунда жайгашкан. Так, мына блогунда, Карагайдын мына блогунда сатылуучу квартирабыз турат, техпаспорттору берилген. Өтө сонун дом, достор, кең, ири, качествого жооп берет, сырткы фасаддары дагы сонун, деги эле локациясы деле жакшы, мындай тынч жерде да. Чыгып барыңыздар, эми квартираны көргөзүп берейин. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Тогузунчу этажга чыгасыздар, мына лифттер ушул жакта экен. Чыксаңыздар, мына ушул квартира сатылат. Өйдө тарапта дагы бир этаж бар. Мына ушул жерден эшикти ачып киресиздер. Эки бөлмө студия, кире бериш бул жагы. Мына бул жагы ошо санузел, бул кладовканын эшиги, бул жак болсо конок бөлмөнүн эшиги. Бул эшикке ачып кире турган болсок, жеңелерибиздин офиси болуп эсептелинип калат. Мына дагы бир эшик бар, бияка кире турган болсок, родительская спальная, батарейкалар. Анан мындай айнектерди ачсаңыздар дагы, мына решеткалары менен. Эртең менен күн тиет квартирага, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Мына бир эшик, бул жак бир эшик и айнек. Так, бул жак ошондо спальный болду, түшүндүңүздөр. Мындай адашпай, жакшылап көңүл буруп көрүңүздөр. Бул жак кухня, газ вытяжкалар, плиталар орнотулган. Коммуникация боюнча айта турган болсок, баардыгы центральный, достор, техпаспорту бар. Бул Карагайды көбү билет, өтө мощный, ишеничтүү компаниялардын бири. Батарейкалар, ТВ зона, мына баардыгы жайында экен, достор, байкаңыздарчы. Так, бул ошондо конок бөлмө болду. И мына жак кладовка, төшөк, дагы бир башка нерселерди жыйып коесуздар. Мына жакта күзгүсү дагы бар, подсветка менен. Жеңелерибиз жасанып, сонун болуп көчөгө чыгып кетишет. Баардык условияларын ушундай жасап койгон, байкаңыздар. Эки бөлмө студия, баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Мынабул эшик болсо, бул жагы санузел, Аристон, баардыгы ушул жакта жайгашкан. Техпаспорту берилген, ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик каалайм, аракетти кылыңыздар, аракетти кылыңыздар, достор.